Нөмірбек Шеркешевичті түшінбеймін, анкені орылы кішіге тарым баш керек, бұл жерден только врачебный диагноз қойш керек. Кемпірлерді чоғыт олады, тақсақалдар чоғыт олады, сүйлегені олсы, біздің туғандар жөнді, күнөлілер түрмеді отырш керек. Заказ беріп отпайы, бұйрық беріп отады, атқарылды мұна. Кешім бойынша қандай болды? 10 жылдан 14 жылға шейін, бостандықтан ажыратышты. Өкөні условына берді. Кім-кімдер аты жөндерін айтып қойсыз, болды тоқтап. Талғарбековқа, Құлыбаевқа 14 жылдан берді, Султановқа 10 жыл, Гусев менен Қалматов ақсақалға условына. 3 жыл анан 5 жылға, 5 жыл. Сарығұлов қач? Сарығұлов өкім албады, алба башқа группада. Что значит закрытые суды? Все было при закрытых дверях. Наши адвокаты не могут ничего сказать в защиту и не имеют права, у них подписка, а не разглашение. А теперь выясняется, там такие статьи, которые волосы дыбом стоят. Даже намека не было. Ни денег, ни оружия, ни подпитки, ничего не было. Люди просто хотели взять специалистов. Адистергельсин и штесиндеп. Ошо ой менен уюштурулган. Эми мындай эмне кылып атат? 14 жыл берип атат. Уялбай эле. Судью намыла, а что? Судебная система прогнила насквозь. Все это было при закрытых дверях. Это дело было сфабриковано, полностью сфальсифицировано. Все возмущены. Просто страшно жить в этом государстве. Все просто 12 мая, всем известно, 12 мая прошлого года они хотели организовать митинг. Вот за все, за намерение провести митинг дают 14 лет. А Тамбаев, который провел сотни митингов, так я думаю, сколько же ему нужно было? Из тех, кто ныне у власти, Бакиев и Акаев должен был дать сроки наказания. Что это такое? Значит, когда он приходит к власти, всем остальным уже, оказывается, достигли мы все справедливости. А значит, мы не имеем права ему высказать, что он какие ошибки совершает. И он так беспощадно расправляется со своими оппонентами. Это и есть та демократия, которую он в 2010 году хотел прийти и при нам для всех дать. Вот это члены временного правительства хотели нам выдать. Вот это беззаконие, вот такое услужливость, отсутствие какой-либо независимости судебной власти. Вот чему они привели. Да. Вот чему всему. Почему мы не должны протестовать против этого? Почему мы не могли бы пойти на митинги? Почему сейчас нам запрещают проводить какие-либо митинги до 20 октября около Первомайского райсуда, около ЦИКа, везде, в привычных местах народного протеста, мы должны, оказывается, теперь заткнуться навеки вечные. Никогда не будет этого. Так и запомните, Атамбаев, вы не вправе это делать, такие нарушения закона. Всему приходит ответ, и всему приходит ответственность за это. Вы об этом тоже об этом помните. Но я думаю, что независимые эксперты разберутся в этом деле, потому что абсолютно нет никаких поводов к тому, чтобы дать вот такой вот срок. Давайте я скажу, что это сделано намеренно, чтобы запугать народ, чтобы люди не имели права думать, говорить то, о чем они... То, что они чувствуют, все должны замолчать, иначе всем дадут по 14 лет. Такова идея этого суда, чтобы все замолчали, все заткнули рты и сидели дома, помалкивали, на митинги не выходим, ничего не говорим. Иначе вот, это был показательный суд, чтобы всем вам доказать, что иначе будет 14 лет. Просто за то, что вы проговорили. В том числе и вас, журналисты. Нексты вагарядан түз эфирде биз азыр 1 май райондук сотунун имаратынын алдында турабыз. Азыркы интервьюлар, азыркы сүйлөгөн адамдар элдик парламенттин үстүнөн болгон соттун акыркы чечими огузулду. Буга чейин Марат Султановдун
бир тууганы кимге канча убакыт берилген, кимге канча жылга кесилгени боюнча өзү айтып кетти соттун чечимин. Биз азыр Садыр Жапаровдун үстүнөн козголгон иш боюнча судья Эмил Кайыповдун чечимин күтүп атабыз. Милиция кызматкерлери чогулуп калганына байланыштуу бул жерде эл топтолуп калды. Демек сот отурум уланат окшойт. Анда эмесе биз менен болуңуздар, Nextv'дан алыстабаңыздар. На скамейку хочешь? Чего после? Скамейку. Нету? Скамейку хочешь? Кайра, список. Из парламента. Не. Есть край вот так. Картыш керек. Картыш керек. Алдын тосу отпайсан. Картыш керек. Камера тартыр. Ойну оны чыккан жок. Мен арчып койом. Ким айтты чыга турган жер? Нет, я сейчас на Текибаева зайду. Да, мы сюда вообще. Ким сөз берди? Чыгыңыз сураныч. Эже, мында чыгып тургула. Биз тартып атабыз, мен тарткынга уруксат жок. Тартып өрөсүз. Анан мен башка процесс болот эмес, мен жашынакка түшүндүрүп атам эмеске. Вы работаете, мы тоже работаем. Не надо ругаться, давай. Монусуна чыккан, ага чыккан болбосуз, можеш? Имараттын алдынан коолап атасыңарбы силер? Каяка чыгысың? Тетияка айдап атасыңарбы? Каяка айдап атасыңар силер? Түшүнгөн жокмун? Чыгып тур, чыгып тур. Каяка айдап атасыңар? Биз эшикте турабыз го. Кабинетке кирген жокпуз, имаратка кирген жокпуз. Кайра киргизебиз силерди, мында чыгып тургулачы, мында биякты бошотуп коюлуңар, азыр киргизе алайлы кишилерди, андан кайра киресиңер. Кайсы кишилерди? Садыр Жапаров процессе болду. Азыр мындай туруп турган. Садыр Жапаровко биз дагы киребиз. Киресиңер ошо, азыр мындай чыгып турган. Жок, бизде турабыз, биз биринчи киребиз. Эл менен кошо биз биринчи киребиз. Киргизебиз деп атасыз. Азыр мындай чыгып турган. Все, хорошо. Мен жүрбөйм, жок, тийбегин мага. Мен кармагам. Эжекес мындай чыгып турган. Колуңду тийгизбе, ары тур. Колуңду кармагам. Мени кармагам. Мага эч тийбегин. Начальнигиңен сүйлөштүк. Туруп турабызбы начальниги? Жок, мен айтпайм. Мен коомдук тартип сактоо бөлүмүнүн башчысымын. Ошо мен сизден суранып атам. Азыр балдар чыгат турат, кайра киргизебиз силерди, кайра эле киргизебиз, биз силерди киргизбейбиз деген жокмун. Мында чыгып турууга биз экинчи процессти даярдап алайлы залда, анан кайра киргизебиз. Хорошо, мында чыгып туруңуз бияка. Биякта закон деп айтылган жок, мында чыгып туруңуздар, биз бияка кайра киргизе алайлы кишилерди. Мен эшикте турам. Мен кабинетке кирген жок, мен эшикте турам. Эшикке кабинетке кирсин. Биягын өтүп алыңыздар, биякты бошотуп туруп атам. Каягын өтүп алам. Наарыт чыгып калачы деп атам. За забор выйдите, пожалуйста, обратно вас запустим. Нет. Биз араң кирдик, биз забордун сыртына чыкпайбыз. Жок, мындай эле кылып алыңыз, забор. Вы пройдите, пожалуйста, еще забор. Машина келет азыр. Азыр сатыңыз айтып атат, забордун сыртына деп атат. Саат 2:00 келгенбиз, биз саат 2:00 келгенбиз. 2 эмес, 2:00 15 мүнөттөн киргизиңер бул жака. Биринчи киресиз. Биз чыкпайбыз. Азыр кайра эмнеге такала, тетиги ошоп турго такала машинаң ичине эти. Комиссияны куйсуңар. Жок, улган жок. Жаларды жеп койбойбуз, ошондой эле отурабыз, ишесе. Киресиздер, кураны үчүн эми суранып аткандай эле киресиздер. Жолгун үчүн. Жок, киресиңер. Но база так кайра, мы один. Потом апрам через унизительный картон проводите. Вот все эти выверты. Что ты говоришь? Хоть бы малейшее бы уважение к женщинам мы бы имели. Граждан Крымской Республики. Дюйм не гаджилат. Гюйси тех, кто отурса. Переживать этого отца. Произвол. Им не гаджилат. Демонстрация идет. Произвол. Милицейского. Как вы хотите, так и у себя вы говорите. Там сидеть нельзя, там нельзя сидеть. Вы можете дышать. Приказыңар мыйзамсыз. Приказтарыңар мыйзамсыз. Буйруктар мыйзамсыз болсун. Жок, мен вообще башка иш менен келдим. Ошол иш боюнча күтүп отурам. Ишке киресиңер да. Азыр мен кирбегенде сот башка чечим чыгарып койсо, мен эмне дейм? Ошол киресиздер. Силер киргизбей атпайсыңар, кетип атасыңар. Кантип мен кирем?
Машины нет, и горшок только такого. Кувшин будет, горшок по моему ремне. Страшный. Егемендүүлүк Кыргызстанда төрөлүшкөн. Бар эле жаш болуп турбайбы? Туура? Анан кайдан ушул мышление ушундай менталитет болуп калды буларда? Урматтуу Next TV каналынын көрүүчүлөрү, Facebook-тагы бизди азыр түз көрүп жаткандар, биз азыр биринчи майрамдык сотунун сот залында отурабыз. Азыр соттук отурум башталат. Судья чечимди чыгарып окуйт деп күтүп атабыз. Артымда Садыр Жапаров турат. Ден соолугуңуз жакшыбы? Ийгилик. Биз менен түз эфирде болуңуздар аягына чейин. Салам алейкум, сэр. Вагнат Аус. Слышно, где-то знакомый. Куда? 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 Куда?
Микрофонды қойып қойыңызшы. Ай, ақыр. Августы, Бишкек шарының 1-ші май райондық соты. Құрамында төрағалық қылушы судья Қайыпов, сот отырымының қатысы Едіге Иваның, мемлекеттік айыптаушы Бишкек шарының 1-ші май райондық прокурорының аға жардамшысы доктор Беков, жақтаушы адвокаттар Тоқтосынов, Арқабаев, Абдрахманова, Тоқталиев, Медетова, Райымқұлұлы және қоғамдық жақтаушы Абдрасилованың қатысында ачык соттук отурумда кылмыш иш карап. Ал иш боюнча Жапаров Садыр Нургожоевич 1968 жылдын 6 декабрында Ысык-Көл облусуна караштуу Түп районунун кең суу айылында туулган улуту кыргыз республикасынын жараны, жогорку билимдүү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин мурдагы депутаты, мурда соттолгон Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун 2013 жылдын 6 августундагы токтому менен Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 30 статьясынын 3-4 бөлүктөрү 28 статьясы жана 295 статьясы боюнча күнөөлүү деп табылып, ошол эле кодекстин 56 статьясынын колдонуу менен 1 жыл 5 айга эркиндигинен ажыратылган. Соттулугу жоюлган эмес. Каракол шаарынын Кучук көчөсүнүн 44-үнчү үйүндө катталган, Бишкек шаарынын Куйручук көчөсүнүн 81-2 үйүндө бакылуу жашоочусу, үй бүлөлүү 4 балалуу кылмыш иши боюнча 2017 жылдын 25 мартынан баштап камакта турган, айыптоо корутундусунун көчүрмөсүн өз убагында алган, Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 30-үнчү статьясынын 4-үнчү бөлүгү, 227 статьясынын 2-чи бөлүгүнүн 1-3 пункттарында, 30-үнчү статьясынын 4-бөлүгү, 113 статьясынын 2-пунктунда,
30 статьясының 4-ші бөлігі, 341 статьясының 2-ші бөлігінде, 32 статьясының 4-ші бөлігі, 234 статьясының 3-ші бөлігінің 3-ші пунктінде көрсетілген қылмыстарды жасады деп айыпталады. Қылмыс үшін қарап сот төменгіні тапты. Сотталушы Жапаров тергөө органдары тарабынан төмөндөгү жагдайларда кылмыш жасаган деп айтылат. 2013 жылдын сентябрь айында Жапаров Кыргыз Республикасынын коомдук саясий абалын курчутуу максатында митингдерди уюштуруп, анын жүрүшүндө митингдерди иш жүзүнө ашыруу үчүн Ысык-Көл облусунун кээ бир айылдарынын лидерлери менен жолугушуу уюштурат. 2013 жылдын сентябрь айынын орто ченинде Ысык-Көл облусунун 7-8 районунун айылдарынын активисттери Бишкек шаарына келип, Жапаровдун Байтек Батыр көчөсүндө жайгашкан офисинде жолугушуу өткөргөн. Ал жолугушууда Жапаров 7-8 районунун тургундары менен Кумтөр кени боюнча каршылык акцияларын уюштуруу жана өткөрүү боюнча жана боло турган митингди 2013 жылдын октябрь айында өткөрүүнү макулдашкан. 2013 жылдын 4-ч октябрында Сары айылында Мажиковдун үйүндө митингчилердин 30га жакын лидерлеринин жолугушуусу өткөн. Алардын ичинде Маданбеков, Меңдибаев, Токсобаев, Калчаев, Үсөнбаев, Чибутов, Мажиков, Качаганов, Сарыбаев, Үсөнбаев, Канекеевалар жана башка адамдар болгон. Бул жолугушууда митингчилердин лидерлери арасында 2013 жылдын 7-ч октябрында Каракол шаарынын борбордук аянтында митинг өткөрүү жана ага 7-8 районунан 100га жакын атчандар, карыз алган аялдардын 200 аял чыга тургандыгы тууралуу сүйлөшүү жүргөн. 2013 жылдын 5-ч октябрында Ысык-Көл облусунун 7-8 районунун Саруу айылындагы жаштар үйүндө жаштар КЖ коомдук бирикмесинин чогулушу өткөн. Анда бул коомдук бирикменин лидерлери Качаганов Кайрат, Мажиков Максат, Чыбытов Улан, Меңдибаев Замир, Ушүлө районунун Оргочор районунун жаштарынын лидери Мадемилов Каныбек, жооптуу катчысы Маданбеков Саламат, 7-8 жаштар коомдук бирикмесинин жетекчиси Калчаев Наристе, Саруу айылынын жашоочулары жана Актерек Кичи Жыргалча, Чычкан, Жеңиш, Дакан айылдарынын өкүлдөрү, бардыгы болуп 30га жакын адам катышкан. Чогулуштун жыйынтыгы боюнча бийлик алардын талаптарын аткарбандыгына байланыштуу 2013 жылдын 7-ч октябрында каршылык митингин уюштуруу чечими кабыл алынган. Жетишилген сүйлөшүүлөргө ылайык аталган митингди Кызыл Суу айылынын борбордук аянтынан баштап Каракол шаарынын борбордук аянтында улантуп пландалган жана бийликти коркутуу өз аракеттерине көбүрөөк маани берүү максатында митингчилердин бир бөлүгү митингге катчан келиши керек болгон. Ошол эле убакта Садыр өчүрүп иштечи. Ошол эле убакта Садыр Жапаровдун бир туугандары Сабыр Жапаров сентябрь айынын аягында Жумабеков жана Кожобеков аркалуу Качагановго 100 000 сом, ал эми 2013 жылдын 5-ч октябрь күнү бир тууган иниси Орозобек Жапаров Кожобеков аркалуу 80 000 сом акчаны митинг уюштуруу максатында бердиришкен. Ал эми Кожобеков бул акчаны 7-8 райондук районунун жаштарына бензинге тамак ашка таратып берүү үчүн Качагановго алып барып берген. Бирок Жапаров митингдин жүрүшүн пландаштырып бүтүп, өзүнүн аткарган иш аракеттеринин кылмыштуу экендигин алдын ала билип, кылмыш жоопкерчиликтен качуу максатында 2013 жылдын 6-ч октябрь түнү Кыргыз Республикасынын аймагынан үй бүлөлүк шарттар деген шылтоо менен чыгып кеткен. 2013 жылдын 7-ч октябрында Саруу айылынын маданият үйүнүн жанында митингчилер чогулушуп, саат 12:00 чамасында чогулган 150га жакын адам, алардын ичинде 20га чукул атчандар райондук администрациянын имаратынын жанында кыска митинг өткөрүшкөн. Райондун акиминин милдетин аткаруучу Иманкожоевдин жана райондук ички иштер бөлүмүнүн башчысы Жүдеевдин митингчилерди үйлөрүнө тарап кетүү тууралуу чакырыктарына карабастан митингчилер өз автотранспорттору менен Каракол шаарына келишкен. Болжол менен саат 13:30 Каракол шаарынын облустук администрациясы маңдайында аянтка чогулган митингчилер менен жолугушуу үчүн Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ысык-Көл облусунун ыйгарымында өкүлү Каптагаев чыккан. Саат 14:50 чамасында 4-5 атчан Каптагаевди жанындагылардан сүрүп чыгат. Ушул учурда митингчилердин 20-30 адамга жакын бөлүгү
Алардын ичинде Жумабаев дагы катышып, облустук мамлекеттик администрациянын имаратынын жанында токтотулган мамлекеттик белгиси жок Volkswagen Vento үлгүсүндөгү автомашиналар күч менен отургузушкан. Андан соң митингчилер өзлөрүнүн талаптары аткарылмайынча Каттагаевди бошотпой тургандыктарын айтышкан. Эгерде укук коргоо органдарынын кызматкерлери Каттагаевди бошотууга аракеттерди көрө турган болсо, автоунаада турган адамдар Каптагаевди өрттөөгө даяр экендигин билдиришкен. Өзлөрүнүн ниеттерин тастыктоо максатында автоунаага бензин чачышып, бензин менен толтурулган бир канча бөтөлкөлөрдү аталган унаанын ичине салып коюшкан. Митингчилердин лидерлери Кыргыз Республикасынын жогорку жетекчилиги тарабынан Кумтөркени жана насиялар боюнча коюлган талаптарды аткарылышын Каптагаевди боштондукка чыгаруу мүмкүнчүлүгү катары колдонушуп, бул суроолорду тез аранын ичинде чечүүнү талап кылышкан. Укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин Каптагаевди бошотуу тууралуу мыйзамдуу талаптарына карабастан, митингчилердин лидерлери аны аткаруудан баш тартышып жана Каптагаевди бошотууга аракет жасалса, автомашинада отурган адамдар Каптагаев менен бирге өзүн өзүн өрттөөгө же аны өлтүрүүгө даяр экендигин айтышкан. Жылдын 7 октябрь күнү Каптагаев Volkswagen Vento үлгүсүндө автомашина күч менен отургулуп, барымтада болгон маалда Жумабаевдин уюлдук телефонуна Садыр Жапаров чалып, Каптагаевди кечке чейин бошотпой кармап туруу тапшырмасын берип, бардыгы алдын ала план боюнча кетип бара жатат деп билдирген. Ал эми Садыр Жапаров ошол күнү Жумабаевга бир нече жолу чалып, абалды сурап турган. 2013 жылдын 7 октябрында саат 20:00 чамасында Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги тарабынан өткөрүлгөн атайын операциянын жүрүшүндө гана Каптагаев бошотулуп, митингчилердин бир бөлүгү кармалган. Мындан тышкары Жапаров тергөө органдары тарабынан төмөндөгү кылмыш аракеттерин жасаган деп айыпталат. 2013 жылдын 7 октябрь күнү Каптагаев барымтага алынгандан кийин аянтка келген атчандар милиция кызматкерлеринин Каптагаевди бошотуу аракеттерине жол бербөө үчүн барымтага алынып, күч менен кармалган Каптагаев отурган автоунаанын жана милиция кызматкерлеринин ортосунда өзүнүн аттары менен бирге бир тилкеге турушкан. Мындан кийин митингчилердин лидерлери Каптагаев күч менен кармалып отурган автоунаага кезек-кезек менен ок отурушуп, андан республиканын жогорку жетекчилигине Кумтөр кени жана насиялар боюнча митингчилердин талаптарын аткарылышы тууралуу чалышын талап кылышкан. Мамлекеттик жана укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин Каптагаевди бошотуу тууралуу мыйзамдуу талаптарына карабастан, митингчилер жана алардын лидерлери аны бошотуудан баш тартышып, биринчи коюлган талаптардын аткарылышын талап кылышкан. Андан кийин жаштар КЖ коомдук бирикмесинин лидерлери жана мүчөлөрү Качаганов Кайрат, Мажиков Максат, Чыбутов Улан, Меңдибаев Замир, ошол эле райондун Оргочо районунун жаштарынын лидери Мадемилов Каныбек, жооптуу катчуу Маданбеков Саламат, Жетиөгүз жаштар коомдук бирикмесинин жетекчиси Калчаев Наристе өзлөрүнүн талаптарын коюшкан. Атап айтканда, Кумтөр долбоорунда Кыргыз Республикасынын үлүшүн 70% чейин көбөйтүү жана Кумтөр оперейтинг компания жактын өкүлдөрүнүн ири өлчөмдөгү параны опозалап талап кылгандыгы үчүн жазык жоопкерчилигине тартууга байланыштуу камакка алынган Саруу айылынын жаштарынын лидерлери Жунушбаевди жана Курмановду бошотуу талабын айтышкан. Мында эгерде алардын талаптары аткарылбаса, митингчилер жана алардын лидери Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Ысык Көл облусу боюнча ыйгарым укуктуу өкүлү Каптагаевди, башкача айтканда аткаруу бийлигинин облус аймагындагы жогорку кызмат адамы экендигин жана ал өзүнүн функционалдык милдеттерин аткарууга байланыштуу барымтага алынгандыгын алдын ала билишип, ошондой эле Каптагаевдин мыйзамсыз жана күч колдонуу менен автоунаага отургузушуп, аны өрттөө же жолу менен өлтүрөбүз деп коркутушкан. Өзлөрүнүн ниеттерин тастыктоо максатында митингчилер жана Каптагаевди мыйзамсыз жана күч менен кармап турган башка адамдар ал отурган машинага бензин чатышып, бензин толтурулган бир нече бөтөлкөнү аталган машинанын ичине коюп коюшкан. Митингчилердин бир бөлүгү алынып келинген канистрдеги бензинди бөтөлкөлөргө
куюшуп, алардын күйгүзүүчү зат катары колдонууну жана укук коргоо күчтөрүнө каршылык көрсөтүүнү көздөшкөн. Тергөө органдары тарабынан Жапаровдун жогорудагы аракеттери Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-статьясынын 4-чү бөлүгүндө, 113-статьясынын 2-чү бөлүгүндө каралган кылмыш жасаган, тактап айтканда өлтүрөм деп коркутууну уюштуруу, бул коркунучтун жүзөгө ашырылышын коркууга жетиштүү негиздер болуп, өзүнүн кызматтык баржын аткаруусуна байланыштуу адамга карата жасалса деп квалификациялаган. Ошондой эле Жапаровдун жетекчилиги астында 2013 жылдын 7 октябрында саат 14:53 чамасында Каракол шаарынын Борбордук аянтында митингдин жүрүшүндө акциянын катышуучулары менен сүйлөшүү учурунда Маданбеков, Меңдибаев жана митингчилердин башка лидерлери тарабынан иштелип чыккан планга ылайык 30га жакын атчан адамдар митингге кошулушуп, облустук мамлекеттик администрациянын имаратына киргенге аракеттенишет. Мында имараттын тепкичинде чогулган митингчилер туш тарапка качып, ал эми милиция кызматкерлери атчандарды курчоого алып башташат. Ушул учурда митингчилердин 20-30 адамга жакын бөлүгү, алардын ичинде Жумабаев да болгон, ошону менен катар 4-5 атчан Каптагаевди жанындагылардан сүрүп чыгып, мамлекеттик белгиси жок облустук мамлекеттин администрациясынын имаратынын жанында токтотулган Volkswagen Vento үлгүсүндө автоунаага Жумабаев күч колдонуп, Каптагаевдин колун бурап, мойнунан басып автоунаага отурушкан. Каптагаевди кармоого Жумабаев, Сарыбаев, Маданбеков, Куланбаев, Жакшыбек уулу жана Узаков жигердүү катышкан. Андан кийин жаштар кечи коомдук бирикмесинин чогулган лидерлери жана мүчөлөрү Качаганов Кайрат, Мажиков Максат, Чубутов Улан, Меңдибаев Замир, Ошор эле районунун Оргочо районунун жаштардын лидерлери Мадемулов Канбек, жооптуу катчысы Маданбеков Саламат, Жетөгүз жаштар коомдук бирикмесинин жетекчиси Калчаев Наристе өзлөрүнүн талаптарын коюшкан. Атап айтканда, Кумтор долбоорунун Кыргыз Республикасынын күчүн 70%ге чейин көбөйтүү жана Кумтор оперативдик компания жактын өкүлдөрүн ири өлчөмдөгү параны отузлап талап кылгандыгы үчүн жазык жоопкерчиликке тартууга байланыштуу камакка алынган Саруу айылынын жаштарынын лидери Жунушбаев жана Курманов бошотуу талабын айтышкан. Андан кийин акциянын катышуучулары имаратка кирүүчү жолго форма кийген ички иштер органдарынын кызматкерлери тарабынан корголгондугуна карабастан атчан абалда облус администрациянын имаратынын ичине кирүүгө аракет жасашкан. Бирок мындай иш аракеттер имаратты коргоого алышкан ички иштер органдарынын кызматкерлери жол беришкен эмес. Мындай иш аракеттердин натыйжасында облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы Салиевдин погону жулунган, облустук ички иштер башкармалыгынын кылмыш иликтөө бөлүмүнүн башчысынын орун басары Асанбаев сабалган жана ички иштер органдарынын 5 кызматкери ар түрдүү жаракаттарды алышканына Жапаровдун катышы бар деп тергөө органдары тарабынан айыпталган. Тергөө органдары тарабынан Жапаровдун аракеттери Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-статьясынын 4-чү бөлүгүндө жана 341-статьясынын 2-чү бөлүгүндө каралган кылмышты жасаган деп квалификацияланган. Квалификациялык белгилери болуп, өзүнүн кызматтык милдеттерин аткарышына байланыштуу бийлик өкүлүнүн өмүрүнө же саламаттыгына коркунуч келтирген зомбулук көрсөтүүнү уюштуруу деп көрсөтүлгөн. Соттолуучу Жапаровдун жогорудагы аракеттери тергөө органдары тарабынан кошумча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 30-статьясынын 4-чү бөлүгүндө жана 234-статьясынын 3-чү бөлүгүндө бөлүгүнүн 3-чү пунктунда каралган кылмыштарды жасаган деп квалификацияланып, квалификациялык белгилери болуп, булиганчылык, башкача айтканда зомбулук же зомбулук көрсөтөм деп коркутууну, ошого тете мүлктү жок кылам же зыянга учуратам деп коркутуу менен коштолгон коомдук тартипти же жалпыга бирдей жүрүш туруш ченемдерин одоно бузган аракеттерди уюштуруу деп эсептелет. Сот отурумунда соттолуучу Жапаров ага коюлган күнөөлөрдүн мойнуна албастан төмөндөгүчө көрсөтмө берди. Караколдогу окуя боюнча 2013 жылдын сентябрь айында ага Сарылуп балдар жолугалы деп анын офисине Калчаев, Мадемилов бардыгы болуп 7ге жакын адамдар келишкендигин, митингкечилер велосипед минип алып танкага каршы кетип баратасыңар, өткөрбөй туруп
жогорку кеңештин чечимин күткүлө дегендигин 2013 жылдын 7 октябрында Каркол шаарында өткөрүлгөн митингге эч кандай тиешеси жоктугун жана аны каржылоого эч кандай акча каражатын бербестен жакын туугандарынын да катышы жоктугун Каптагаевди барымта калгыла деп эч кимге тапшырма бербегендигин көрсөткөн. Ага карата кылмыш иши саясий максатта Жумабаевди ага карата арыз жаздырышып ошонун негизинде гана кылмыш ишин козгошуп аны каматышканы бул митингдин негизги уюштуруучулары Мажиков жана Токсобаевдер болгондугун жана алар сотко өз көрсөтмөлөрүндө митингдин уюштуруучулары катары өздөрүн айтышкандыгын азыркы күндө кылган иштери боюнча жазаланып алып өтөп жазаларын алып өтөп жатышкандыгын айткан бул кылмыш иши саясий өңүттө гана козголгондугун бул кылмыш ишине эч кандай тиешеси жоктугунан жана күнөөсү жок болгондуктан аны толук актап берүүнү суранган сот отурумунда жабырлануучу Каптагаев төмөндөгүлөрдү көрсөттү Садыр Жапаров менен саясий келишпөөчүлүктө турарын Ысык Көл облусунда өкмөттүн ыйгарым өкүлү болуп турганда 2013 жылдын 7 октябрында Каракол шаарында митинг болгондугун ошол эле Алмата шаарына ошол күнү Алмата шаарына бармактыгын митинг жөнүндө кабарды угуп кайра Ысык Көлгө кайткандыгын кредит алып төлөй албай калган калгандар митинг өткөрөрүн билгендигин ал эми пункттер боюнча да митинг өткөрүлөрүн Караколго барганда гана билгендигин Атчандар келгенден кийин аны тепкичтен сүйрөгөндө Жумабаев да кармагандыгын Атчандардын жардамы менен аны машинага алып барышканда Куланбаев, Маданбековдор аны машинеге отургузушкандыгын эгерде митингчилер койгон талаптар аткарылбаса аны өрттөп салышарын ал эми Куланбаев аны мууздап салам деп коркуткандыгын негизги митингдин координаторлору катары Маданбеков менен Жумабаев экендигин түшүнгөндүгүн анткени алар жигердүү аракеттерди жасап жаткандыгын байкагандыгын Жумабаевди Жапаровдун жардамчысы ал эми Куланбаев Садыр Жапаровдун жиени Жапаров Салтанат карындаш экендигин кийин тергөөдө билгендигин Садыр Жапаровдун митингди уюштуруучулардын бири деп эч кимден укпагандыгын Жапаровдун уюштуруучулардын кимиси менен байланышта болгондугун билбегендигин ким тарабынан каржылангандыгын да билбегендигин жана азыркы күндө Жапаровго эч кандай доосу жоктугун бирок аны 6 саат ашык анык анын эркине каршы барымтада кармашып өлтүрөбүз өрттөйбүз деп коркучкандыгы факт экендигин ошол окуядан кийин ден соолугу начарлагандыгын айтып көрсөтмө берди сот отурумунда суралган Күбө Калчаев төмөндөгүчө көрсөтмө берди 2013 жылдын 7 октябрында Каракол шаарында өткөрүлгөн митингке чыгуу маселеси май айынан баштап эле Жунушбаев менен Курманов кармалгандан кийин жана кумтөр маселеси курчуп башталгандан кийин чыга баштагандыгын кумтөр боюнча мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары анда кумтөр боюнча баардык маалыматтар так бар болгондугун 2013 жылдын 7 октябрында митинг өткөрүү чечими Саруу айылынын клубунда чогулушта чечилгендигин кумтөр боюнча митинг өткөрүү боюнча Садыр Жапаров менен 7 октябрга чейин анын офисинде Мадемилов, Качаганов жана башка 4-5 бала менен чогулушкандыгын балдар кеткенден кийин ал Жапаров жана Кожобек бетме бет сүйлөшкөндүгүн Жапаров 7 октябрь эртерээк болуп калат жылдыргыла дегенде эл чогулуп чечип койгондугун айткандыгын андан кийинки жолугушуу Садыр Жапаровдун үйүндө болгондугун ал Кожобеков менен барганда анын үйүндө Кадыров дагы бардыгын ал дагы сүйлөшүүгө катышкандыгын Кадыров Караколдо чогулуш керек силер жети өгүздөн келсеңер Садыр түптөн келет мен балыкчы менен Ысык Көлдү алып келем Ак Сууда кайын журттарыбыз бар куда сөөктөр ошолор келет ошондуктан Караколду точка кылалы биринчи губернаторду кетириш керек деп айткандыгын жана бул сөздөрдү айтканда Садыр Жапаров алардын жанында тургандыгын офисте балдар сүйлөшүп отурганда Садыр Жапаровдон башына туруп бересизби деп сураганда башына барып туруп берем деп бирок силер элди чогултуп анан чалсаңар 2-3 сааттын ичинде барып калабыз дегендигин 8-мекемеге баргандан кийин 90 000 сомду Жапаров бергендигин
уккандыгын алакча Кожобеков аркылуу берилгендигин, бул сөздү Куланбаевдан жана Жеңиш айылынын балдарынан уккандыгын, Жапаров экөөнүн ортосунда көп сөз болгондугун, Жапаров акырына чейин биз менен бирге болорун айтып кол бергендигин, 7-октябрь күнү митингге Каптагаевди барымтага алышкандан кийин баргандыгын, телевидение келгенден кийин Каптагаевди чыгаралы деп алар келгенде Жумабаев автоунаанын жанында туруп макул болбой койгондугун, бул иш боюнча ага эч ким басым жасаган жоктугун, тергөөдө берген көрсөтмөлөрүн толук колдорун айтып көрсөтмө берди. Сот отурумунда Күбө Качаганов төмөндөгүчө көрсөтмө берди. Ал Садыр Жапаровду курсор маселесин көтөрүп чыккан адам депутат катары тааныгын, 2013 жылы курсор маселеси боюнча митингдер болуп, Тынышбаевдер камалгандыгын, андан соң алардын патриоттук сезимдери ойгонуп, митингдерге чыга башташканын, Садыр Жапаровго Каркыра жана Кумтөр маселеси боюнча келип жолугуп, ал боюнча жооп алып кеткендигин, алардын жаштар уюмунун бюджети бардыгын, чөп сатып же элден түшкөн акчалардан түзүлөрүн, бирок ага Кожобеков менен өзүн журналистмин деп тааныштырган Жумабаев келип 60,000 сом акча бергендигин, акчаны Кожобековдун колунан алгандыгын, ал акча жаштар уюмунун бюджетине берилгендигинин жана ал акчанын 20,000 сому митингдин уюштуруу иштерине кеткендигин жана 15,000 сомун Куланбаевга бергендигин тактап тастыктаган. Сот отурумунда Күбө Жумабаев төмөндөгүчө көрсөтмө берди. 2013 жылы 3 октябрында Жапаров аларды чогултуп, 7 октябрында митинг болорун, губернатор жөнүндө сөз болбогондугун, бирок Ысык Көлдө ызычуу чыкса, Ош жана Жалал Абаддагы чыгаарын айткандыгын, Караколдо өтүүчү митингге оператор Санжар жана классташ Азат менен чогуу митингди видеого тартууга, массалык маалымат каражаттарына таркатып жана Жапаровго айтып туруу үчүн Жапаровдун офисинен ага айтылгандан кийин баргандыгын, 6 октябрь күнү кечинде Саруу айылына барганда тоо жакта 4-5 адам митинг жөнүндө сүйлөшкөндө аны арыраак барып туруңуз дегенден кийин алардын эмне жөнүндө сүйлөшкөнүн укпагандыгын, Садыр Жапаров ага Каптагаевди барымтага аласың, Караколдо митингге атчан келгиле, машинага таш салып келгиле, бийлик өкүлдөрүнө, милиция кызматкерлерине каршылык көрсөткүлө деп айткан эместигин, бирок Караколдогу митингдин негизги уюштуруучулары жана аткаруучулары саруулук балдар болгондугунун жана алар Жапаровдун үйүнө келишип митинг жөнүндө сүйлөшүп турушкандыгын, Сабыр Жапаров тарабынан берилген 100,000 сом акчаны Кожобеков экөө Кайрат Качаганка жеткиришкендигин, ал эми Кожобеков 2,5 сом Кожобеков 2,5 сом акчаны май куюп ал деп бергендигин жана 100,000 сом акча митингдин уюштуруу иштерине берилгендигин билгендигин көрсөттү. Андан сырткары ал 2013 жылдын 7 октябрында митингде Каптагаев Жапаровдун жээни Куланбаевдин Volkswagen Vento үлгүсүндөгү автоунаасына киргизилип барымтага алынгандыгын, Сабыр Жапаров ага саат сайын абалды билүү үчүн чалып тургандыгын, ал эми Садыр Жапаров ага бир жолу чалып Каптагаевди коюп жибербестен кечке чейин кармап тургула, баары план боюнча кетип жатат, баары жакшы болот деп айткандыгын, алар Жапаровдун көрсөтмөсүн аткарып кечке чейин Каптагаевди кармап турганы менен кечкиргенде милиция кызматкерлери аны бошотуп кетишкенин, ал күнү Жапаровдун атасынын үйүнө барып жатышкандыгын, азыркы күндө Каптагаевди барымтага алганда катыштыгы бар үчүн 8 жылга эркиндигинен ажыратылгандыгын, ага эч ким кысым көрсөтпөгөндүгүн, каракол окуялары боюнча чындыкты ачыкка чыгаруу үчүн мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетине арыз менен кайрылгандыгын айтып көрсөтмө берди. Сот отурумунда кошумча күбө катары суралган Аманбаев төмөндөгүчө көрсөтмө берди. 2013 жылдын 10 октябрь күнү ага Кыргыз Республикасынын мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин тергөө изоляторуна кармалган балдардын ата энелери экендигин айтышып жардам сурап келишкендигин, ал мезгилде Кыргыз Республикасынын омбудсмен болуп иштерин, ал ошол эле күнү 23:00 чамасында тергөө изоляторуна киргендигин,
Караколдогу митинг боюнча 18 адам кармалгандыгын жана алар урулуп сабалгандыгы чын экендигин тактагандыгын, анан Кыргыз Республикасынын башкы прокурору Салянова кайрылгандыгын, тилекке каршы анын кайрылуусу боюнча кылмыш иши козголбогондугун, Наристе Калчаев алардын митингди ким уюштургандыгын жана ким каржылагандыгын сурап сабашкандыгын айткандыгын, Садыр Жапаров жөнүндө сөз болбогондугун айтып көрсөтмө берген. Тергөөнүн жүрүшүндө Күбө Кожобеков төмөндөгүчө көрсөтмө берген. 2013 жылы Сары Эли кумтөр боюнча маселелерди чечүү үчүн тынчтык митингдерин өткөрүүнү чечишкендигин, 2013 жылы сентябрь айында Калчаев менен чогу Садыр Жапаровдун үйүнө барышканда ал жерде Кубанычбек Кадыров дагы бар экендигин жана Жапаров, Калчаев, Кадыровдор эмне жөнүндө сүйлөшкөндүктөрүн ага белгисиз болгондугун, 2013 жылдын 29-30 сентябрь күндөрү анын 0557-0996-00 телефонуна Сабыр Жапаров чалып жолугуусун айткандыгын, Бишкек шаарынын Акумбаева көчөсүндө Сабыр Жапаровдун үйүнүн алдында Жумабаев жана Сабыр Жапаров менен кезигишкендигин, Сабыр Жапаров Кенжебек менен Сарууга барып келүүсүн сурангандыгын, Сарууга барышканда Жумабаев качаган Кайратка 100 000 сом бергендигин, таңга мал келишип Жумабаевди Жапаровдун үйүнө таштагандыгын, Жумабаев Сарууга барып келгенине 2500 сом акча бергендигин, андан тышкары 2013 жылдын 5 октябрь күнү айылда кудагы каза болгондугу жөнүндө кабар келип Сарууга митингде болгондугун, Каптагаевди барымтага алышып, кызыл түштөгү Volkswagen Vento автоунаасына кармашкандыгын,